Азыр болсом на кийинки жуп. Ихлас спорт клубунун шакерти ошол клубта машыгып жүргөн Ихлас спорт клубунун өкүлү Адилет Шералуулу кызыл бурчтан жана анын атаандашы көк бурчтан чыккан Акназар Айтиев жиу-житсу боюнча спорттун чеберлигине талапкер Акназар Айтиев көк бурчтан чыккан Елена Шевченконун шакирти жана ага караганда жапалдаш бойлуу Адилет Шералуулу. Бирок экөөнүн албетте салмак чендирдиги бирдей, ошондуктан кимдин бою узун, кимдин бою кыска ал маанилүү болбой калат, себеби салмак бирдей. Жана Адилет Шералуулу бир топ эле активдүү бирок, атаандашын жерге жыкканда мойнун алдырып койду. Эми бир кол менен муунтуп кетүү кыйынга турат коюн же эки колун азыр ушул жерден кошуп алды. Дал ушундай муунту ыкмасы менен атаандаштарын утуп кеткен учурлар албетте кездешип, эми Акназар Айтиев жиу-житсу боюнча спорт чеберлигине талапкер болгондуктан Акназар ушундай партерде чалкасынан жаткан учурда өзүн таптакыр ыңгайсыз сезбейт. Жөн гана мына ошентип кыймылсыз кылар туруп калды эле, ошондуктан калыс экөөнүн кайрадан туруп беттешүүнү улантуусуна буйрук берди. Жана азыр жакшы сокку, бул ирет Акназар Айтиев өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп атат. Жана лоу кик Джонсандын ички тарабына, мына айланып кеткен сокку Адилет Шералуулунуку, дагы өз максатына жетти. Эки тараптан тең сапаттуу кыймыл аракеттер болуп атат. Жана улуу жака сокку сериялуу, абайлаш керек мындай чабуулдар атаандашты терең нокаутка кабылтып коюшу ыктымал. Бутка кирип келди Акназар Айтиев кайрадан мына партерде, ал эми партерде өзүн Акназар Айтиев жакшы сезет деп айттык эле. Ордунан Адилет Шералуулу тура албай калды, турганга жетишпей калды. Чалкасынан жатып алып абалды көзөмөлдөп турат. Секунданттар өтө эмоционалдуу, алардын кеп кеңеши кадимкидей мушкерлерге угулуп турат. Елена Шевченко ошол Акназар Айтиевти машыктырат жана негизинен бир нече анын атайын ушул спорттук үй-жайда көптөгөн шакирттери бар, ошолордун бири Акназар Айтиев. Азыр атаандашка эмне кылса дагы кирип барууну туура көрдү, өзү чалкасынан жата калганы жиу-житсунун өкүлдөрү көбүнчөсү ушундай болот. Алар партерде жата калып беттешти, андан ары өткөрө алат. Бирок бул ирет Адилет Шералуулу Акназардын артына өтүп кетти. Дал ушул жерден муунту ыкмасын колдонсо болот. Мына бир колду кошту сол колду, бирок андан ары ийгиликтүүлүк андан ары уланып кеткен жок. Эми акырындап мына торго жакындатып барды, сериялуу соккулар мына уланып атат. Жана мына сага ушундай жерден кадимкидей айланып бир толгонуп өтүп кетти. Эки тараптан тең баштоо түгөлдөй соккулар, айрыкча Акназардыкы таамайыраак тийди. Дагы таамай сокку, акыркы солсо өз максатына жеткен жок. Өтө мына бир тең ата беттешке бизге болудабыз. Эки тараптын тең соккулары кадимкидей жок эле дегенде нокдаун жыттанат. Лоу кик Акназардын аткаруусунда, бирок өзүнө эки соккуну өткөрүп алды. Тизе менен сокку жана Акназар Айтиев психологиялык жактан азыр бир аз алдырып койду окшойт. Ушунчалык жакшы соккуларды иш жүзүнө ашырып атты эле. Азыр кимисинин дымагы күчтүү болсо ошол мушкер жеңишке жетет го дейм. Беттеш дээрлик мына ушул жерден токтоп кала жаздап, бирок андан ары уланып кетти. Адилет Шералуулу атаандашын үстүндө жана өзүнүн үстөмдүгүн жүргүзгөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Жана
ушул жерден активдүүлүктү Адилет Ширалы уулу эмнегедир токтотту. Аягына чейин дагы бир аз аракет кылып койсо беттеш ушул жерден сомуна чыгат беле. Менин оюмча Акназар Айтиев бир аз өзүнө келип алды окшойт. Жана партерде жаткан учурда баары бир ал туруп жүргөнгө караганда партерде жүргөн учурда абалды ал жакшыраак көзөмөлдөй алат. Ич талаштыра соттуларды узатып атат. Адилет Ширалы уулу эми оң колу менен, бирок соттунун кубаттуулугу жок. Ошентсе дагы сериялуу соттулар болгондуктан мына ушундай өзүнүн таасирин баары бир берет. Ушул жерден кадимкидей үстөккө болсок соттулар иш жүзүнө ашууда. Акназар Айтиев ушунчалык начар абалга кабылды, тиш кабылдаган чыгып кеткен, тиш кабылып чыгып кеткен. Биринчи раунд аягына чыкты. Орунан да тура албай калыптыр. Беттешти улантып алып, жок уланта албайт. Ооба, мына ошентип Адилет Ширалы уулу башында атаандашынан бир аз сокку жегени менен, бирок дымагы күчтүү экен, мына жеңишке ээ болду. Менин оюмча Акназар Айтиев ошентип мына беттешти улантуудан баш тартты. Тынугуудан кийин кайра рингке кайрылып келген жок. Жок, бул жерде башка бирөөнүн фамилиясын айтып койду. Алып баруучу адашты менин оюмча. Бул болсо, ооба, мына эми туура айтып атат. Ширалы уулу Адилет.